ТЭЦтин айланасындагы кырдаал өлкөнүн энерго тармагындагы коррупциялык бир катар элементтердин жүзүн ачканы калды. ТЭЦ куруу жаатында тажрыйбасы жок компаниянын өкмөт тарабынан тендерсиз тандалып алынышынан кийин анын артында ким турарына коомчулук кызыга баштады. 2013-жылы парламенттин 5-чакырылышы ТЭЦти модернизациялоону ТБ компаниясына берүүгө макул болуп, өкмөт аны ишке ашырган. Жаңылоого каршы чыккан депутаттардын бири Улукбек Кочкоров 30 миллион долларга арзан жасап бере турган компания эмес, эмнегедир ТБ компаниясынын тандалып алынганына таң калган. Мунун артында чоң кызыкчылык турган дейт ал. Эмне үчүн ушу 30 миллион долларга бирөө арзан жасап берем деп атса, ошол компания как раз ошол ТЭЦтер боюнча, ГЭСтер боюнча өзүнүн кесиптешилген компания болсо, эмне үчүн кабель чыгарган ишканага берип атасыңар? Эмне үчүн 30 миллион долларга ашык жасап атасыңар? 30 миллион доллар деген бул 30 типовой мектеп. Кыргызстанга 30 мектеп түшүп калса, ошол пайда эмеспи деп расмий кайрылуулар да болгон. Бирок ошого карабастан, ошо мамлекет башчыбыз баш болуп, өкмөт башчысы баш болуп, өкмөт мүчөлөрү бардыгы ушуга кызыктар болуп, ушуну мындай аракетте болгон да. Стратегиялык объектини 386 миллионго жаңылоого кезинде айрым адистерде каршы чыгышкан. Анткени техникалык, экономикалык негиздемеге ылайык алгач долбоор даярдалып, ал ишти аткара турган компания эмес, кызыктар болбогон институттар тарабынан эсептелип, экспертизадан өткөрүлүп, даяр долбоорго тендер өткөрүлүшү керек болсо, ТЭЦтин ишинде биринчи сумма көрсөтүлүп, ошол суммага жараша иш кылынган дешет алар. Аны менен катар ТЭЦтин шаар ичинде эмес, алысыраак курулушун айтып чыккандар да болгон. Бул Европа мамлекетинен, кайсы мамлекеттин азыр мен унутуп калдым, документтер бар болчу. Бир инвесторлор келип, кыргыз көмүрү менен жана ишканасы менен чогуу келишимдерди түзүп, кара кечеге завод куруу боюнча электр жанагы энергиясы чыгаруу боюнча, анан ошол жерде баягы 99-2000-жылы салынбай калган баягы темир жол салабыз деп беле, тиги акаевдин ошол салынбай калып, анан ошол жолду дагы биз салып, бүт нары, көл, чүй долинасынын баарын тең баягы Союздун убагында да ар бир райондорго станцияга көмүрлөрдү арзан баада жеткирип беребиз. Анан ошол жака дагы ТЭЦти курабыз деген. Мына ошону мен аябай негизинен колдогом. Мен негизинен ТЭЦ алысыраак курулса деген гана ой болгон да мендечи. Айрым маалыматтар боюнча ТБ компаниясынын жетекчиси экс-президент Алмазбек Атамбаев менен мамилелеш экендиги социалдык тармактарда талкууга алынууда. Ушул эле компания Кыргызстанда буга чейин да кызмат көрсөткөн. Тагыраагы 500 киловатт кубаттуулуктагы датка кемин электр берүү линиясын курган. Бирок 400 миллион долларга жакын сумманы алган компания ТЭЦти жаңыламак тургай жаңысын куруп коймок. Сумма кайда сарпталды, ошого түшүнбөй турам дейт депутат Исхак Масалиев. Мен ойлогомда 386 миллион доллар алгандан кийин жоктон да ушул экинчи ТЭЦтин курулушуну ойлонот деп, же шаардын ичидеги жолдун астындагы теплотрассаны толугу менен алмашат деп ойлогом да. Тирек каршандай болбоптур, эмнеге сатпаганда мен үчүн деле кызыктуу болуп атат. Анда 386 миллионду эмне кылышыптыр? Кайка иштептир? Бир трубаны жаап таштап, экинчи биигине жарым жетпеген трубаны койдуруп, эмнегедир быйыл биринчи коңгуроо болгон бул шаарда экологиялык акыбал өзгөрүп кетти. Бизге айткан болчу да жарандарга. Эгерде ушу жаңы котелду трубаларды кредит эсебинен жаңылатсак, жанагы түшүмдөрү, зыяндуу түшүмдөрү шаарга азайат деп. Шаардын экология акыбалы өзгөрүлөт, таза болуп калат деген сөз болчу эле. Эсимде бар. Бирок эмне үчүн тескери болуп калды. Модернизациялоого кеткен 386 миллион доллардын дайыны депутаттык комиссия иликтеп чыккандан кийин белгилүү болот. Бирок бул натыйжалуу жыйынтык берерине ишенбегендер көп. Мунун артында коррупциянын ана башчылары отурат. Бийлик алмашып, объективдүү иликтенгенде гана чыгышы мүмкүн дешет алар. Бир эмес 15 комиссия түзсө дагы бүгүнкү күндө бунун аягына чыкпайт. Эч ким эчтеме жебептир, бүт баары жакшы иштелиптир деген таянакка чыгат. Себеби бүгүн ошол коррупциялык схеманын башында эң чоң мамлекеттин башындагы биринчи кызматкер немелер жетекчилер туруп атпайбы? Ошондуктан мен бүгүн мамлекеттик болобу, депутаттык болобу же ведомстволук аралык комиссия болобу ал бир жыйынтыкка алып келет деп мен ишенбейм.
Кыргызстанда чырлуу иштерди иликтөө үчүн депутаттык комиссия түзүлгөн учурлар көп болгон. Балыкчы Корумду автожолу, Батукаевдин өлкөдөн чыгарылышы боюнча, Дача суу жана башка маселелерде түзүлгөн депутаттык комиссиялар канчалык жыйынтык чыгарганына коомчулук күбө. ТЭЦтеги жагдайда ошолор сыяктуу бара-бара унутулуп калаары азыр эле белгилүү болуп турат дешет адистер.